Орозоңуздар кабыл болсун депчи. Мына бүгүн дагы Акниет чайканасында жалпы 90 киши ифтар берип отурабыз. Анан эми бүгүнкү конокторубуз болгон болсо, жашылдандыруу жана көркөндүрүү чарбасында эмгектеген байке, эжелерибиз. Буга демөөрчүлүк кылган Акниет чайканасынын жалпы жетекчилигине терең ыраазычылык билдиребиз. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Өтө жакшы айларда ушу кылган ихсанын Кудайым өзүңөргө да кабыл кылсын. Кудайым ушу өмүрүң узун болсун, ден соолугуң чың болсун, ишиңде ийгиликтер болсун, бала чакаң менен, ата энеңдер менен аман эсен болгун. Алладан эмне тилесең, тилеген ой максаттарыңа жеткин жана ушул айларга сак саламат бала чакаң менен катаран ката болбой жеткизгенге Алла насип кылсын. Аллахым, ушунча адамдарды чакырып, сен ушундай ифтарлык берип атасың. Бирди берсең сен элге, сага Кудайым миңди берсин. Жараткан Аллам, эмне тилесең, тилеген ой максаттарыңа жетип, ушул жыл ушул айларга баардыгыбыз катарыбыздан ката болбой жеткенге Алла насип кылсын. Тапкандарыбызга Алла барака, пайыз берип, бала чакаларыбыз аман эсен боло берсин.